Салам алейкум. Мынакей, буюрса, Асылбек бир тууганыбызга ушул үй алуу боюнча болгон аракеттер болуп, мынакей, Кудай бүгүн салып чыккан экен. Азыр мына документтери бүт оформить этилип атат. Маанайы кандай, маанай? Буюрса, жакшы элеби? Мына ушул күндү биз көптөн бери күткөнбүз, Кудай буюрса. Эң башкысы ушу сизди биз, мен айтып кетем, 5-март күнү ушул бир тууганыбызга үй алып берсек деп демилге көтөрүп чыкканбыз, баласынын муктаждыгына дагы себепчи болуп калайын деген. Ошол демилгебизди кыргыз элим, мусулман бир туугандарыбыз кайдыгер карабастан, колунан келген жардамын көргөзүп отуруп, мынакей, элибиздин жардамы менен жана биз ушул азыркы алып аткан үйүбүздүн баасы 39,5 миң долларлык квартира. Бул үйдүн баасынын жарымынан көбүн, бир комнатасы и кухня, ушундай, еще ремонтуна дагы жардам көргөзүп, мына Нурзаман компаниясы.